Ana bayağıday çağımçılar çıkıp alıp Sadır menen kamçı uruşup atıptır. Sadır menen kamçı anday söz kılıp atıptır. Anday jok. Anday jok urmat tuğandar. Sadır azır şaylooga çıkıp ketti. Şaylodan utup kelse, Allah Taala buyurup 11 yanvarda prezident bolup şaylanıp kalsa, anda biz bayağı aytkan oy tilegibizge jetebiz. Эч кандай баягыдай провокациялар, провокационный баягы садырга артылуу сөздөрдү азыр жаман нерсени айтып атышат, мага дагы айтып атышат. Бирок булардын баарын артка калтырабыз деген ойдобуз. Мындан да оор нерселерди чогуу өткөнбүз. Кудай кааласа, кудай сактасын, бир ушундай бизди эч нерсе ажырата албайт деген ойдомун. Sadır Nurgocayev, Japarov men üçün bul bugünkü jönle kandidat emes. Esli kebir adamdar, kebir bilikti kalagan adamdar Sadır Japarov'un artından çürkap agan şunday bir bugünkü de prezident kılıp alsa ana şun bir paydası tiyip kalar magan dep çürkagan adamdar bolsa Sadır для меня не является каким-то образом основным кандидатом. Так? Для меня все кандидаты едины. А Садыр мен үчүн бир чоң адам, чоң адам. Садыр мен үчүн бир мен жакшы көргөн, ушул өмүрдө тапкан жакшы досум. Жакшы досум. Я думаю, биз Садыр экөөбүз ошол ойлогон, мурдатан ойлогон, элибизди, журтубузду өзгөртөбүз, элибизге, журтубузга кызмат кылабыз, мамлекетибизди башкача кылып түзүп, элдин Кыргызстандын кадыр баркын көтөрүп, элибизди жакшы жашоого жеткизебиз деген тилегибизге жетебиз деген ойдомун. Кудай кааласа Садыр экөөбүздүн достугубуз, мамилебиз түбөлүккө болуш керек деген мен ойдомун. Бир экөөбүздү бир гана Алла Таалам гана ажыратышы мүмкүн. Эч кандай бийлик, байлык, талаш тартыш бизди ажырата албайт.